Кудайдын чакырыгы 7 август. Биз адамдар көбүнчө буга чейин кылгандарыбыздын кесепеттерин тартып жашайбыз. Чыгарган чечимдердин, кылынган тандоолордун баарынын тең кесепети бар. Жыйынтыгында сөзсүз бир нерсеге келебиз. Тандоону кылгандан кийин процесс башталат. Механизм иштей баштайт. Ушул сөздү айтсамбы, же айтпай эле койсомбу? Бул ишти кылсамбы, же кылбай эле койсомбу? Берсемби, же бербей эле койсомбу? Чыгарган чечимибизден, тандообуздан андан кийин келе турган нерселер көз каранды. Аны биз контролдой албайбыз. Кайбир учурларда биздин чыгарган чечимибизден улам кийинки жашообуздун баары өзгөрөт. Жаман жакка өзгөрсө, аны өзгөртүүгө мүмкүн да болбой калат. Эң өкүнүчтүү нерсе ушуда. Адам туура эмес чыгарып алган чечимдеринин кесепеттерин жыйнап жашап калышында. Сулайман пайгамбар мындай деп эскертет: шараптын кызарганына, чөйчөктө көбөргөнүнө, мелтирегенине караба. Акырында ал сени жылаандай, уулуу жылаандай чагат. Ошондуктан башында туура көрүнгөнү менен чыгарган чечимдерибиздин кесепеттерин гана жыйнап жашап калбайлы. Туура эмес тандоолор кылынып, чечимдер чыгарылып калды. Эми абалды мен көзөмөлдөбөй эле, абал мени жетелеп башкарып калды. Эмне кылыш керек? Болчу нерсе болду. Эч нерсени өзгөртө албайм. Ушундай учурда туура эмес чечимди мен чыгардым деп моюнга алуу маанилүү. Ооба, мен жашоомдун бир учурунда туура эмес процесстин иштей башташына жол бердим. Эч кимге айтуунун кереги жок. Кудайдын алдында, өзүңдүн алдыңда чынчылдык менен, өтө жагымсыз болсо да, чынчылдык менен баарын моюнга алып айтуу керек. Күнөөлүүмүн, менден кетти деген гана чынчыл сөздөр Кудайдын алдында баардыгын туура нукка салат. Накыл сөздөрдө жазылган: өз кылмыштарын жашырган адам ийгиликке жетпейт. Ал эми өз кылмыштарын мойнуна алып, аларды таштаган адамга ырайым кылынат.